Казахстанский паспорт, бирок улутум кыргыз деп тур. Өзгөрткөн жокмун. Мына жолдон битте кыргыз бауырубузду таап алдык, тууганыбызды. Ассалому алейкум. Паспортунда кыргыз деп тур, өзгөрткөн жокмун. Кезинде аталарым келген го. Кой багып. Мына Талас деп коет экен го. Кой багып түшкөн экен. Сол могу такпаган. Қазір сиздер көрүп, кичине көзгө әдемі көрүнөт экен да. Жок. Кыргызстан тугун көрүп ше. Кыргызстанга бардың эле сен? Кыргызстанга жок, загранпаспорт жок. Телефонуң барбы, инстаграмың? Телефон қазір жок. Бөлө Барбы сенде? Болду. Эртең Кыргызстанга барганда ушулга жазасың. Болду. Казахстанский паспорт, бирок улутум кыргыз деп тур. Өзгөрткөн жокмун. Оң канатта ма кушчу деген. Сол кушчу. Кушчунун ичинде эң үлкөн адам Жаныбай. Кыргызстанга барганда азыр мен аккаунт таштап коеюн, ушул аккаунтка жазсаң, жолугушабыз, макулбу? Болду ага. Менин атым Бекзат болот. Бекзат. Жакшы, каны кыргыз да по-любому. Аны кыргыз. Паспорту Казакстан экен, бирок улуту деген жери бар да. Ошол жерде кыргыз бойдон калтырып коюптур. Мына өкмөттөн айтыптыр, өзгөрт десе, мен өзгөртө албайм, аны кечип койгула деп эле. Анал бала бизди жолдон көрүп калды, биз жолдо кетип атабыз, эшикте болуп туруп. «Э, кыргыз агайындар, — дейт. — Мен дагы кыргызмын», — деди эле, анда бери кел дедим. Көзүнө жаш алып берейин дедиби, бир башкача эмоция болуп атат дейт. Ушундай жерде ушундай кыргыз агаларды көрүп, мына тууңарды желбиретип кетип атсаңар, адеми көрүнөт экен дейт. Туубуз мынтип желбиреп кетип атат жеркебизде. Меники дагы ошондой.